Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн айтылуу Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Гүлбар айылында турабыз. Гүлбардан мына Буркан акеден бир жакшы келишкен ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу болобуз. Аттын маалыматын сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Буркан ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Расул. Кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы, иштериңиз жакшыбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Жаңы ат келген окшойт. Ооба, жаңы ат келип калды, Кудай кааласа. Тору ат экен, жаныбар башка. Теке улактын аты, Расул. Теке улактын аты. Аркага иштей турган, азыр теке улакка чыга турган. Токтотпой чапчып ат тең. Ооба, токтотпой чапчып ат. Бул эми аттын жашынан маалыматты берсек, жаш канчада аттын? Аттын жашы 5тен 6га өттү, 6 жашта. 6 жаш. Чатка аяктары, бул породасы кыргыз эле жылкыбы? Ооба, породасы кыргыз жылкы. Бою канча чыгат, бою өлчөндүбү? Бою ушу 1.60ка таталап барса керек. 1.60ка барып калат. Ооба, 1.60ка барып калат. 55-60, э? Ооба, 55тен өйдө, 60ка барып калса керек. Казыктары таза, туяктары. Казыктары таптаза. Эки туягы ак экен, жаныбар. Такалары жаңы экен. Такаларды, Расул, кече жаңы такалатып койдум. Бул өзү 4 айдан бери бир жерде камоодо эле жаткан ат эле булчу. Камоодо эле турган атпы? Өзүнүн баягы бир үкөлөр бар эле, ошонун улакка чаап жүргөн аты 4 айдан бери камоодо жатып, эми чыкты. Өзүңүз көрүп жүргөн эле ат экен да? Өзүм көрүп жүргөн, өзүбүздүн ошо кошуна айылдын аты, Расул. Аравандын эле аты. Ооба, ошо кошуна айылдыкы. Башка убакытта көрүңүздөр. Мындай бастырчы, мындай чаткаяктарын дагы, мына торларыны, мына саң көчтөрүн көрүп турасыздар. Атка кызыккандар байланышасыздар. Эми айылдын улактарына, бир айыл өкмөттүн улактарында тек улакта чапчып ат экен да, мындай тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу аттын? Жок, андай өнөрлөрү жок. Ат кароого өтө жоош жана. Колго жоош, жаш балдарды ылгап эме өнөрү жок, а жаман өнөрү. Бирок өтө күч, өтө тез экен. Деп турат. Тездигини көрөбүзбү эми? Ооба, тездигини көрөбүз жана бир киши. Ордунан кетет экен, камчысыз кетет экен да, жаныбар, а? Камчы иштетилбейт буга. Мындай тоо ташта унчу оңдоңду карабаган ат окшойт. Ооба, ошондой жаныбар. Анан анча мынча мындай аттар мындай субайгайлыгына кара, Расул. Өтө субагай жылкы да жанагы. Торпок улакка чапса деле боло берет, болчу. Жоон, үстү хам өтө тола. Үстү толобу? Ооба, үстү тола, көкүрөк жактарды хам кара. Мени карат, токтотчу, бир башка убагына тартайлычы эми. Мени карат. Жакындан бир көкүрөктөн тартып жана Башка. кылгыла, моюндарына кара. Аттын кличкасы барбы, жокпу эми бул аттын? Аттын кличкасы жөн эле азыр Тор ат эле. Тор ат эле. Ооба, Тор ат. Алган адам өзүнө маслаштырып коюп алат кличканычы. Коюп алат. Ооба. Бул жерде кичине ак эмелери бар экен, э, өзүнүн. Сыйрылып кичине. Сыйрылган. Аттын ден соолуктары, куту колу бар жогу, жеби тиши таптаза, Расул. Эми бул тор аттын баасын айтыңчы, баасын канча коесуз? Баасы хам жеңил эле. Жеңилби? Ооба. Баасыны 2,5 эле деп коеюн, Расул. 2,5 миң доллар. Ооба, 2,5. Кудай кааласа, сүйлөшүүлөр, кеми доставкалар болот, э, Буркан аке? Сүйлөшүүлөр, кудай кааласа, эми кичине жол жобосуна сүйлөшөбүз. Жол жобосуна болот. Ооба. Номерлериңизди айтып өтсөңүз эми. Номерлер 773 менен. +996 773 менен. 42. 42. 02 45. 02 45 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз, туугандар, мына. Кой. Эки улактын атын колдон чыгарбаңыздар, мынакей. Саламатта калыңыздар.